Ассалому алейкум, урматтуу Бишкек Кабар YouTube каналынын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан туугандар. Бүгүн 6 декабрь 2020 жыл, апта күнгө жекшемби, авторынок Риом. Бул чыгарылышта, туугандар, биз адаттагыдай эле ушул жол жээгиндеги унааларды тартабыз. Көбүнчө бул жака Нексия үлгүсүндөгү автоунаалар көп чыгат. Суроолор боюнча Нексияларды көбүрөөк тартканга аракет кылабыз, туугандар. Андыктан биз баштадык. Ушул жакта, Чуңкур базарда дагы көптөгөн машиналар сатыкка чыгарылат. А биз баштадык, туугандар. Ушул жакта Нексия үлгүсүндөгү автоунаалардан тартып баштайбыз азыр. Деу Нексия, жылы 2012, коробка механика, 5 ступка, объем 1.5, расход 6,8 литр. Баасы 210 миң сом, газ, бензин. Телефон номер 0700 03 23 81. Канча, байке, болор баасы? 200 миң тоголок берсе берип. 200 миң тоголокко бересиз, э? Болор баасы 200 миң сом, туугандар. Айдаш керек. Без вложения дейт, только айдаш керек. Салону? Газ менен бензин куюш керек болду. Вложение, туугандар, только газ, бензин куясың дейт. ВАЗ 2106, жылы 98, объем 1.5, коробка механика, баасы 85 миң сом, 0709 96 96 97. Түнү бир аз кар жааган, кар жааганбы, бул эмне? Бир аз маалыматтарды окуганга ыңгайсыздык жаралып атат, туугандар. Деу Нексия, жылы 2004, объем 1.5, баасы 160 миң сом, телефон номер 0700 08 06 38, коробка механика. Салону? Без вложения. Без вложения. Болор баасы канча, байке? Болор баасы 155 миң. 155 миң. Болор баасы 155 миң сом. Машина текер. Матиз 3, жылы 2006, объем 0.8, коробка автомат, баасы 3000 доллар, 0703 661 661. Honda Accord, жылы 2002, объем 2, баасы 4200 доллар, 0705 42 78 15, коробка автомат, расход 810 литр. Нексия, жылы 2000, срочно сатылат, туугандар. А жылы, туугандар, кечиресиздер, 2009, коробка механика, расход 8,9 литр, баасы 140 миң сом, 0702 99 88 63. Канчага бересиз, байке? Болор баасы канча? Болор баасы 135 миң сомго берем дейт, срочно сатылат. Летний дөңгөлөк менен кошуп берем. Летний дөңгөлөктөрү менен, жайкы дөңгөлөктөрү менен кошуп берет экен, туугандар. Дөңгөлөк зимний төртөө. Азыр төрт эле дөңгөлөк кышкы дөңгөлөктөр, э? Азыр, туугандар, төрт эле дөңгөлөгү кышкы дөңгөлөктөр. Toyota Camry 35, жылы 2004, объем 2.4, баасы 8888 доллар. Телефон номер 0700 10 37 44. Кечиресиздер, 10 33 44. Коробка автомат. Черный кожаный салон. Гольф 2, жылы 89, объем 1.8, расход 7-8 литр, баасы 85 миң сом. 0707 99 95 40. Mazda 626 переходка, жылы 91, объем 2.2, баасы 90 миң сом. 0500 46 18 98, расход 8-10 литр. Деу Нексия көк түстө, туугандар. Жылы 2011, объем 1.5, баасы 240 миң сом. 0703 190 467. Салонун тартып көрсөтөлү. Салон, туугандар, таза. Көрүп турганыңыздардай, отургучтар дагы көк түстө. Нексия кимдики? Эй, сен чоң кулакты укпайсыңбы? А, ээси жокпу азыр, э? Мынакей багаж, туугандар, кеңири. ВАЗ 2107, жылы 2005, объем 1.6, баасы 100 миң сом. Коробка механика, 5 ступка, расход 7 литр. Биз ээсинин номерин сурап коелу. Байке, номериңизди айтып коесузбу? Какой номер? Телефон номер. Ну, а так что, не написано, что Да. ли? Вот на. Жигулинин ээси телефон номерин айтпай койду, туугандар. Биз улантабыз. Матиз, жылы 2003, коробка механика, баасы 160 миң сом. 0705 75 08 75, расход 7-8 литр. Салонун тартып көрсөтөлү. Электронный айнек көтөргүчтөр. Жок, меники эмес. Үстүндө дагы багаж бар, туугандар. Nissan Primera, жылы 2001, рестайлинг, жыл пробег 209 миң километр, жылы 2001, объем 2, баасы 3280 доллар. Телефон номер 0704 03 86 31. Коробка автомат. Салонун тартып көрсөтөлү. Салону, туугандар, таза. Ассалому алейкум, байке. Канча, байке, болор баасы? 3000. 3000. Болор баасы, туугандар, 3000 доллар. Абалы жакшы абалда, туугандар. Toyota Avensis Verso, пробег 373 миң километр, жылы 2001, объем 2, дизель, коробка механика, расход 8-10 литр, баасы 4000 доллар. 0703 80 80 48. Honda Odyssey. Пробег 204 миң километр, жылы 2000, объем 2.3, коробка автомат, расход 9 литр, баасы 4000 доллар, 0700 69 49 38. Honda Step, жылы 2003, объем 2, газ, бензин, баасы 6200 доллар, 0700 50 55 48. Үстүндө, туугандар, багажник дагы бар. Салонун тартып көрсөтөлү. Ассалому алейкум. Канча болор баасы? 6. 6000 доллар, э? Болор баасы, туугандар, 6000 доллар. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин бул чыгарылыш ушуну менен аягына келип жетти. Биз азыр ушул авторыноктун сыртындагы жол жээгинде дагы бир аз ушинтип машина коюп саткан жер бар, ошол жакты тарттык, туугандар. Биздин көрсөтүүлөрдү калтырбай көрүңүздөр, бүгүн көптөгөн көрсөтүүлөрдү чыгарабыз.